Assalamu alaikum urmattuu mekendeştir, köngül burumuzdar. Mına ушул Mercedes Sprinter унаасы сатууга коюлуп атат. Бул цельнометаллический холодильник. Эки дөңгөлөктүү, тагыраагы двухскатный деп айтылат экен. Ак түстө холодильниги болсо минус 12'ге чейин түшөт деп түшүндүрдү ээси. Чыгарылган жылы 2011 жылы чыгарылган бир хозяин Кыргызстанда. Тагыраагы мотору 2.7 объем. Жаңы мотор басылган экен. Жакында басылды деп түшүндүрдү. Механика коробкада, дөңгөлөктөрүн абалы, кузовтун абалы, холодильниктин абалы, кыскасы машинанын абалы өтө канааттандырарлык, аябай жакшы абалда. Рейске деген башкага дагы бүт даяр экен. Менен маалыматтарды бир четтен бере берейли. Ресорлор усиленный, моторунда коробкасында эч кандай айыбы жок экен. Ходовой часть айып жок дейт, бүт ровный, мосто дагы айыбы жок, артындагы усиленный ресорлор бар экен, коюлган. Өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай, мындай машина бийик көрүнүп турат. Холодильниктер бүт родной, арткы камералар дагы бар экен. Бир хозяин, хозяинда оформленный, өткөрүп беребиз деп айтышты. Мынакей, узун база, Макси базасында. Холодильник тараптарында бир сирестерге көрсөтүп коеюн. Бисмилла. Кыскасы клубника, малина, помидор, та нелер ташыйсыздар? Ушулардын баардыгына мынакей. Иншалла жарайт. Көрдүңүздөрбү? Өтө сонун. Үстүндө камералары, эки камера, бир эмес, эки камера турат экен бул жерде көрүп турганыңыздардай. Бүт заводской холодильник. Мынакей. Бул баягы жууса дагы боло берет турган, асты дагы полный заводской. Фаркоп бар экен. Мынакей. Астыңкы тараптарын бир сыйра көрсөтөйлү. Мына. Көрдүңүздөрбү астындагы? Паркоп бар экен. Анан эң негизгиси артында парктроник дагы бар экен. Кыскасы, эми муну арткы күзгүсү арткы айнектен көрө албайсыздар, ошон үчүн бүт камера менен көрүп эме кылганга болот экен. Так. Мен эми ичинде аны бар көрсөйүн. Боковой эшиги дагы ачылат. Эшиктер дагы сонун-сонун жабылат го. Ак түстө Rex 2011 2.7 объем полный турбина, иштештери жакшы. Абалы дагы жакшы. Мындай алып эле айдай бере турган абалда. Мен эми колдон келишинче сиздерге көзүмө көрүнгөн, билген, эс айткан нерселерди түшүндүрүп берейин. Астыңкы эмелеринин эч нерсесин жасабайт деди. Мотор коробка полный. Эч нерсесин жасабайт, только эле алып айдай берет деди. Документтери боюнча дагы бүт так. Мына бисмилла дейли. Так, эле круиз контроль бар экен. Мынакей. Бисмилла дейли. Механик болсо сплениан тээп туруп. Бисмилла. Так, ручник көтөрүлүп турат экен. Бисмилла. Так, бисмилла. Сизге көрсөтөйүнчү. Балык го, балык машина. Дельфин деп бекерге айтпайт экен да буларды. Жумшак. Өлгө калгайт. Камера ортодо, мына родной штатный монитордо турат экен. Бүт кондер, мондер, печкасы баары сонун иштейт экен. Кыскасы алып эле только рейске да. Мына караңыздар. Тарака туруп жол билинбейт го, чоң машина вообще башкача болот экен да. Машалла. Так, мошол спринтер сатылат, урматтуу мекендештер. Алдында 3 орун, мынакей. Алдында 3 орун. Үстүндө бул жакта бүт стандарттын баягындай козировктору, бул жакта рациялары бар экен. Бул жерде болсо мынакей, эменин не деп айтпай ака. Холодильниктин термометри бар экен. Мошундай, урматтуу мекендештер, ушул спринтер сатылат. Кызыккандар болсо чалып көрүңүздөр. Баасы 16800 доллар сурап атат. Кызыксаңыздар телефон номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр. Бул учурда Бишкек шаарында Уна базарында турат. Базардан сырткары шаарда болот экен. Чалып байланышып, ээси менен сүйлөшүп, жолугуп бир жерден машинаны айдап көрүп, жактырсаңыздар алсаңыздар болот.